Ардактуу телекөрүүчүлөр, ишилгери программабызды улантабыз. Студияда Амантур Төрөбаев, Кутман күнүңүздөр менен. Азыркы заманбап жашоодо баар бат-баттан өзгөрүүгө муктаж болууда. Бул алмашуулар азыркы жашоонун талабы десек болот. Ошондой эле техника каражаттар менен кошо адамдардын аң сезимдери да өзгөрүүдө. Алсак, бүгүнкү техниканын өнүккөн заманында ар бир мамлекет кино, тасма, мультфильмдерди өзүнүн тилинде чыгарса, эми өнүгүп келе жаткан мамлекеттер алардан артта калууда. Анын катарында биздин кыргыз өлкөсү да бар. Ал арада Кыргызстан санарипке өтүү менен жаңы этапты баштап, бирок контент жана сапат жагынан белгилүү бир кыйынчылыктардан өтүп жатат десек болот. Ишилгери программасында кыргыз кино тармагындагы жаңы талаптар, жаңы кинолор, балдар үчүн кыргызча мультфильмдерди тартуу аракеттери тууралуу кинематографистер союзунун төрагасы, кинорежиссер, продюсер Айбек Дайырбековду студиябызга чакырганбыз. Саламатсызбы, Кутман күнүңүз менен. Алгач эле айтсаңыз, ушул кыргыз кино тармагында кандай жаңылыктар болуп атат? Быйылкы жыл кыргыз киносу үчүн мындай жакшы жылдардын бири болуп атат. Себеп дегенде, быйыл Кыргызстан тарыхында биринчи жолу ошо өкмөттүн колдоосу менен 6 тасма тартылып атат. Бул рекорд десек болот. Буга чейин жылына 1-2 ашып кетсе 3 кино гана тартылча да, былтыр мисалы 3 тасма чыккан. Былтыр ошо Көл тасмасы чыкты, Шамбала чыкты, Көчү тасмасы чыкты. Былтыр да ошо Актан Арынкулат агабыз эсимде тасмасын тартмак, бирок пандемияга байланыштуу консервацияга кетишкен. Быйыл 14 майда ушу съемкага чыгып кетишти. Бүгүнкү күндөрү ушу съемка жүрүп жатат. Андан тышкары ошол былтыр баштаган съемкасын Дальмира Телебергенова тартып бүтүп, азыр монтаждоо процессинде. Анан жакында эле ошол кыргыз фильмден Эрдис Абдыжапаров Сагынбай тасмасы менен запуск болду. Талагул Мендиев запуск болду, анан Асель Жураева тартып атат. Мен өзүм дагы былтыр баштаганда элем пандемияга байланыштуу биз да токтоп калганбыз. Ошондо эми Кудай буюрса бир айдан кийин июнда кайра съемкага чыгып, акыркы съемкаларыбызды бүтүргөн атабыз. Бул дагы эми мындай бир жакшы позитивдүү көрүнүштөрдүн бири го дейм. Себеп дегенде эмне үчүн жыл сайын биздики калып калчы, жана маданиятка көңүл жакшы бөлүнбөгөндүктөн жана остаточный принцип менен каржыланып калчы да. Калган тармактардын баарын бюджеттик акчаларды освоить эткенден кийин калган акчаны анан декабрда анан киного бөлүп берчи да. Быйыл кичине башкача болуп атат. Ушул март апрель айларында чечилип биринчи транштты уже киного бөлүшүп, азыр мындай кино тарта турган маалда кино тартылып атат да. Анан бизди мындай кечигип калчубуз. Кышында көп кинолор тартылбайт, көп кинолор ушу жазында, жайында жана жайлоо көркүнө чыгып турган кезде тартылыш керек да негизи кинолор. Анан кийин айтсаңыз каржы жагына. Мисалы жакшы кинону мындай сапаттуу жакшы чыгарыш үчүн канча каражат керек бир киного? Бир киного эми аны ар бир тасманын өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар да. Жалаң Бишкекте 2-3 үйдүн короосуна тартса ал такыр башка бюджет. Ал эми экспедицияга чыга турган болсо, экспедиция 2-3 күн 2-3 жолу чыга турган болсо, кышында жайында чыга турган болсо, ал бюджет эселеп өсүп кетет да. Себеп дегенде 40-50 адамды эле Ысык Көлгө же болбосо Нарынга же Ош калып барып тартышы, ал аны кандай десем мындай ар бир эле адам түшүнө турган чыгымдар да. Андан тышкары массовка бар. Мисалы массовка болгондо 500 кишини тартсаңар күнүнө 500 сомдон төлөгөндө эле 250 000 бир күндө жок. Бир күндө жок болуп кетет да. Анан эми бүгүнкү күндө Кыргызстанда бир мындай жакшы сапаттуу кинолор орто эсеп менен бир 80 000-100 000 доллардын тияк биягына тартылып келатат. Аябай экономдоп мындай жана арзан тартылган кинолор 30-40 000 долларга тартылып атат. А мыкты кинолордун патологу жок да. Кете берет, э? Кете берет. Анан кийин коомдо жана ошондой эле адистер айтып атат, бизге толук метраждуу тасмаларды тарткандан көрө кыска метраждуу, бирок сапаттуу мындай тартсак депчи. Буга көз карашыңыз кандай? Биринчиден мен бул сөздү эч качан түшүнгөн да эмесмин, азыр деле түшүнбөйм. Биринчиден сан гана сапатка өтөт да. Бул илгертен Аристотелдин убагынан бери келаткан түшүнүк. Сан гана сапатка өтөт. А биз бир жылда 1-2 кино тартсак, алардын бирөөсү начар болуп калса элестетер эле 50% уже минус деген сөз да. Биз жылына качан 20-30-40 кино тартылса, ошолордун арасынан электен өтүп мыктылары чыгат да. Анан кыска метраждуу тасмаларды мисалы айталы 90-жылдары жылына 5 кыска метраждуу тасма тартылса сүйүнчүбүз да.
Бир жылда бир толук метражды тасма тартылса сүйүнчүбүз. Азыр Кудайга шүгүр, азыр жылына чыгып аткан кыска метражды тасмалардын саны 100 ашып кетти. Толук метражды тасмалардын саны өкмөттүкүн кошуп, жеке студиялар тартылып аткан, жеке продюсерлер каржылап аткан кинолордун саны менен жылына орто эсеп менен 20-30 кино чыгып атат да. Алардын арасынан жылына жок дегенде үчөөсү эл аралык фестивалдардан, абройлуу фестивалдардан, А-классындагы фестивалдарга катышып сыйлык алып келип атышат. Былтыр эле 3 тасмабыз А-классындагы фестивалга катышты. Быйыл дагы шүгүр. Мисалы Шамбала катышып келди, Көч Таллинге катышты, конкурска катышты, Көл биринчи жолу Шанхай эл аралык фестивалына конкурска катышып келди. Тарыхта биринчи жолу барып келип атат. А мисалы 2000-чи жылдары мындан 15-20 жыл мурун А-классына катышуу деген кыял болчу да, кол жетпес алыскы бир максаттардын бири болчу да. Азыр болсо мындай жакындап калды десек болот, э? Жакындап байма-байыла катышып атат. Бир тасма керек болсо бир эмес эки жолу, үч жолу катышып атат. Айтсаңыз, ушул А классындагы талаптарга жооп бериш үчүн кандай сценарий болуш керек, кандай шарттар каралган? Биринчи кезекте ал мындай чындык искусство болуш керек, анан техникалык талаптар да өтө чоң. Эмне үчүн мындай эл аралык деңгээлде тартылган кинолордун бюджети чоң болот. Мисалга айталы, үн эле DCP-ге долби менен жазыш үчүн анын чыгымы эле 20-30 миң доллар болушу мүмкүн да. Кээ бир кестери үндөрү татаал үндөр болсо үнүн гана жазалгалоо 40-50 миң долларга чыгат да. Мисалы биз өзүбүздүн Дара кырынын жазганда үн эле 32 миң долларга орто. Сераунд үн десек болот, э? Ооба, бул долби сараунд 5 канал менен же 7 канал менен жазылат. Ал жерде ар бир добуш, ар бир үн, мисалы ал жерде чөптүн кыймылдаганы, ээрдин кыймылдаганы, кийимдин сырылдагандар бүт угулуп турат да. Чымын учуп өтсө ал дагы ошо угулат да. А биз мисалы Бишкекте көп кинотеатрлар кичинекей же телевизорлордун анын көбү байкалбайт да. А бирок силер элестетсеңиздер, бийиктиги 10-20 метр болгон чоң кинозалда эң мыкты үн менен көрүп атканда анын баары эл аралык жогорку талаптарга жооп бере турган тасма болуш керек да. Анан кийин ушул коомчулукта ушул эле адистер айтып атат, көбүнчө комедия жанрына өтүп кеттик, анан жеңил желпиге басым жасап атабыз. Кээ бирөө болсо мисалы туура эмес көрүнүштөрдөгү кинотасмалар кинотеатрларга коюлуп калып атат деп атат. Буларды атайын көзөмөлдөгөн, же болбосо мындай чектеген бир мыйзам талаптары барбы? Мисалы совет доорунда 75 жыл ошо көзөмөлдөө органдарынан айрылалы деп кыялданып келишкен да, цензурадан качалы депчи. Совет доорунда комедиялар эмне үчүн тартылбайт деп кыялданып келишкен да. Эстеп көрүлөчү, совет доорунда Кыргызстанда канча комедия тартылды эле? Жокко эсе болчу. Балдарга арналган толук метраждуу тасмалардан канча тартылды эле? Бир дагы толук метраждуу балдарга арналган тасма тартылган жок. А бүгүнкү күндө мисалы ошол эле Айыл Кемп чыкты, ошол эле JTX чыкты Сүйүнөткеевтин. Комедиялар байма-бай чыгып атат. А негизи дүйнөлүк практикада комедияларды тартыш тескерисинче өтө оор да. Комедиялардын тартылганы, ошол жанрдык тасмалардын тартылганы жакшы. Башка кеп ошол комедияларды кыргыз эли гана эмес, дүйнөлүк көрүүчү түшүнө тургандай алып тартылып баштаса, ага да Кудай буюрса дагы бул тарыхый процесс. Ага да келебиз, ошондо тескерисинче кайра мактай баштайбыз да. Бул жерде комедияда деген мындай менталитетти туура түшүнө билиш керек, тонкий мамилелерди, үй бүлөлүк баалуулуктарды, ата менен баланын ортосунда көп нерселерди, проблемаларды чыгарып көрсөтсө болот да. Биздин тартылып аткан комедиялардын бир гана кемчилиги бар, бул кыргыз көрүүчүлөр үчүн гана арналып калып атат да. Ошолорду гана алып туруп дүйнөлүк көрүүчүлөр көрө тургандай кылып, ошол эле Африкада, Европада, Америка Кошмо Штаттарында көрүүчү түшүнө тургандай кылып буруп туруп, сапатын ошого көтөрүп койсо эле такыр башка тасмалар боло баштайт да. Бул дагы эми биринчиден бул жерде жана айтып өткөндөй эл аралык деңгээлге чыгыш үчүн бюджеттер да чоң болуш керек. Азыркы тартылып аткан бюджеттер бериле дегенде 2 эсе, же болбосо 3 эсе, 5 эсе жогору болуш керек. Ошондо дүйнөлүк сапатка жооп берип, дүйнөлүк сапат тартыла баштайт да. А болбосо мисалы Америкада чыгып аткан кинолордун баары мыкты дейсиңер. Жок, аякта дагы 80-90% ошол эле кыргыз кинолорундай. Мындай сурулуп чыкканы, э? Ооба, бизге жетип аткандары бул эң мыктылары да. Болбосо Америкада, Индияда жылына 1000 ашык кино тартылат. А биз алардын ашып кетсе 50-син, 100-ун көрүп атабыз да. Точно эле ошондой эле Кыргызстанда да тартылган кинолордун сапаты көбөйсө, арасынан
Эйлю кино тартылса, эйлюнің ішінен 5-өсі, 10-өсі, ел аралық аренаға шығалса, ошында біз чоң бір қадам жазаған боламыз да. Демек, атандаштық күч болса, ошоның арасынан мықтыларымдай сорылып шығады. Арандағы мындай дүйнөлүктагы практика бул кандай десем, закон черемдүү нерсе да, мамлекет кыйналып атканда, канда адамзат кыйналып атканда, ошо жарандар кыйналып атканда, андай өлкөдө мисалы хоррор тартылбайт. Тескерисинче комедия тартылат. А өлкө ая өлкөдө социалдык абал эң мыкты болуп, айлыктары күчтүү болуп, түм эле жашоо жыргалып болуп атканда, андай өлкөлөрдө комедия тескерисинче аз тартылат. Алар жана эмоцияны толуктап туруш керек. Ошон үчүн андай өлкөлөрдө тескерисинче согуш жөнүндө триллерлер, ужастар, боевиктер көбүрөөк тартылат да. Бул жана эптен себеп дегенде эле бул талап болмоюн, андай кинолор тартылбайт да. Кыргыз эли комедияга тойдук, биз байып калдык, биз жыргап жашап атабыз. Демек ушундай торгой жумурткалаган заман келди дегенде ишенип койгула. Эртеси күнү хоррорлор, ужастар, триллерлер тартыла баштайт да. Айтсаңыз, кинорежиссер, продюсер катары азыркы кыргыз көрүүчүлөрү кандай кино тасмаларга мындай суусап көргүсү келип турат? Бүгүнкү күндө Кыргызстанда көрүүчүлөр каалаган кинолор бар го дейм. Комедиянын бар дегендер бар. Триллер, ужас дей турган болсок, Голливуд андай тасмаларды аябай көп чыгарып атат. Баймабай аркасы. Баймабай чыгып атат. Бизде ошол тарыхый кинолор өтө аздык болуп атат. Ар бир элдин өзүн баатыры болуш керек. Баатыр болбогон эл бул жоголуп турган эл да. Биз өзүбүздүн баатырларыбызды, өзүбүздүн ошол залкарларыбызды мындай жетиштүү даңазалай албай атабыз да. Мисалы азыр ошол адеп акылак боюнча концепция түзүлүп атпайбы? Кичинекей балдарга эле ошол эле жаштарга поведенческий модель керек да. Мисалы айталы, 5 жаштагы бала Американын мультфильмин көрүп эмне тарбия алып атат? Ал жерде мен сени тарбиялап атам деп эч ким айтпайт. Хай чувак, привет чувак, салют чувак деген жесттерди, сүйлөм манерасы, сөз учурашуунун өзү эле балдар көрөт да ошону туурайт да. Андай эмес, өзүбүз бияктан кыргызча мультфильм тартып, ошол эле каармандар ассалому алейкум ага. Ассалому алейкум эжеке, ассалому алейкум байке деп учурашканын көрүп эле балдар ошону туурай баштайт. Бул жерде негизи эле маселе чоң да. Ошол эле мисалы биз кыргыздар тамак ичип бүткөндөн кийин бата кылабыз да. Американын бир да мультфильминде бата кылбайт да. Балдар ошол мультфильмден мисалы атасы, апасы, чоң атасы, чоң апасы жанында коен отурса, суур отурса, тамак ичип бүтүшсө бата кылышса, ошону көрүп балдар туурап бата кылып баштайт да. А бизде балдарга бүгүнкү күндө мындай поведенческий модель катары образ, үлгү жок. Ошондуктан көргөнүн бүт туурашат да. Башка жактан көргөндөрүн туурасы. Айтсаңыз, эмне үчүн ушул балдардын мультфильмдери, кыска метраждуу, толук метраждуу дегендей тасмаларга дагы басым жасабай калдык соңку мезгилде? Жасабай калдык деген негизи кичине туура эмес, жасалчу дагы эмес. Советтер Союзунда кыргыз тилинде Кыргызстанда 40га жакын гана мультфильм тартылган. Жалпы э? Быйыл кыргыз киносуна 80 жыл толуп атат ушул ноябрда. Кыргыз киносунун 80 жылдык тарыхында 40га жетпеген мультфильм тартылганда бул өтө аз. Ошондуктан эми ал 40 мультфильмди мындайча айтканда 2-3 күндө эле көрүп бүтүп коюшат бүгүнкү күндө балдар. Үйгө келгенде балдар телефон чукулап отурат, интернетке кирет. А калган күнү, калган жылдары, калган айларда эмнени көрөт? YouTube'ка кирет да башканы көрөт. Бизде жанагы бүгүнкү күндө кээде мындай риторикалар чыгып калып атат, жаштар тарбиясызсыңар депчи. Мисалы бүгүнкү күндө 10 жашар, 15, 20 керек болсо 30 жаштагы балдарга. А ошо балдарды тарбиялаш үчүн улуумун эмне кылды? Бүгүнкү күндө 50 жаштагы, 60 жаштагы, 70 жаштагы агаларыбыз эмне кылды? Бир толук метраждуу мультфильм тартылган жок. Башкасын айтпай эле коеюн да. Баатырлар жөнүндө бизде канча жомоктор бар? Бир дагы жомок толук метраждуу мультфильм болуп тартылган жок Кыргызстанда. Бир дагы эпос мультфильм болуп тартылган жок. Анын аяктагы тарбия жөнүндө, адеп акылак жөнүндө сөз болушу мүмкүн. Биринчи ошону баштап алыш керек. Театр начинается с вешалки дегендей, баланын тарбиясы бакчадан, курчак театрынан, мультфильмдерден башталат. Бир жашынан баштап ошол балдарды
ға үлгі беріп, тарбиялаш керек те. Ана жөнелі 15 жасқа шығып, семечке шағып, скамейкада отырса, тарбиясызсың деп, ондай өз үстін кемшіліктерді көрбей, кішіне қалдарға барып, соғылыштың деліге қажеті жоқ та. Мамлекетке керек пе балдар, мамлекетке керек пе келешек, мамлекетке керек пе қырғыз тілі. Осы жақында әлі бір қызықты оқия болды, мен өткенде де емеме жастым әлі. Нарында Бішкекті көрбеген, өмірінде орыс ұлтындағы адамды көрбеген, англичандарды, американецтерді көрбеген нарындық балдардың тілдері англисше шығып атады. Чет жақта тетігел кішінекей айылдардың да жасаған балдардың тілі орысша шығып атады да. Анан қандай бізде мизам бар, мысалы 50 контенттің 50% қырғыз тілінде болсын деген, 50% мен өзлерінің шығарған контенті болсын, продукциясы болсын деген, мысалы ал мизам атқарылбай еді. Әрбір каналда бізде басқа тілдердегі шығармалар кетіп жатады, басқа жақта тартылған. Біз өз үстін Қырғызстандағы контент мейкерлерді қолдағандың орнына ошол қаражаттар шет жаққа кетіп жатады. Мысалы Қазақстанда жылына 1000 сериядан ашық сериалдар тартылады. Олардың мақсаты ошол адапқылық тәрбие. Жылына 1000 серия деген бұл не деген сөз? Демек күніне 3 жаңы контент шығады, 3 жаңы сериал шығады. Қазақ тілінде шығады. 20 жыл бұрынғы қазақ тілінің ауалы менен бүгінгі күнде қазақ тілінің ауалы асман менен жердей. Мұрда біз сериал тартып жатқанда, мысалы 2009 жылы Алматыда тартып жатқанда площадкада редактор отырчу. Актерлер қазақша жақсы сөйлей алчу емес те. Редактор отырып, мол жерде аға, мол жерде тура емес айтып койдуңуз, бул деген башкача айтылат, мол жерде сиз акцентмен айтып койдуңуз деп тууралап отурушчу да. Бүгүнкү күндө андай редакторлор все машина площадкада жок. Актерлер да үйрөнүп калды, элдер үйрөнүп казакча таза сүйлөп калышты да. А бизде андай жумуш мындай системалуу түрдө бир дагы жумуш болгон жок да. Элеме сиздер ушул кинематографистер союзуна кайрылгандар барбы? Мисалы жөн эле кино тартпаса дагы ушул сериал же болбосо мультфильмдерди карап бериңиздер, биз кыргызча которолу жакшы кылып сапаттуу кылып чыгаралы дегендер. Айтып өтпөйм, которо менен маселе чечилбейт. Которгон тили кыргызча болгон менен дили башканыкы болот да. Ал жерде учурашкан башкача, тамак ичкени башкача, бата кылганы башкача, атасы менен сүйлөшкөнү башкача да. Атасы менен сен деп кайрылып сүйлөшөт, биздин балдар туурап сен деп кайрылып сүйлөп атат. Мына болгон тарбия ошондой да. Которо менен контентти, мультфильмдерди, киноларды которсок болот. Да, жакшы таалим тарбиялуу, э. Бирок мультфильмдерди которо менен эч качан тарбиянын маселеси чечилбейт бул жерде. Бул жерде бир гана киноларды гана которсок болот, э. Анан мультфильм жөнүндө да айтып коёюн дегеним, бул мультфильм дүйнө жүзүндө 99 өлкөлөрдүн 99% бул дотациялык нерсе. Мультфильмдер көп пайда алып келбейт. Мультфильмдердин жана топ ою болгон алдыга чыккан 5-10% жана үстүндө турган бир гиганттар бар, ошолордуку гана пайда алып келет. Мисалы, буга чейин мисалы 5 жыл мурда АКШ-нын мультфильмдери, Япониянын мультфильмдери, анан Франциянын гана мультфильмдери бул доходный бөлүк болчу да, пайда алып келген, пайдага иштеген студиялар болчу да. Калган өлкөлөрдө ошо да ал эмес, Россияда дагы мультфильмдер пайда алып келчү эмес. Өзүңөр тарта бергиле, акча жаза бергиле деген кеп туура эмес. Мультфильмден мисалы биз Кыргызстанда мультфильм тартып баштасак, 3 жыл, 5 жыл доход алып келбейт. Кыргыз тилинде тартсак. А бирок бүгүнкү күндө Кыргызстанда анимациялык тасмалар тарткан балдар бар, көп студиялар дагы көп. Мисалы биз өткөндө отуруп болжолду эсептедик, былтыр Кыргызстанда 1000ден ашык серия тартылды мультфильмдер. Бирок алардын баардыгы алдын ала YouTube-ка ылайыкташылып, испанча, англис тилинде, түрк тилинде, орус тилинде тартылып, алар жана коммерциялык максат менен алардын баары тартылып атканда эле кыргыз көрүүчүлөр үчүн эмес, кыргыз балдар үчүн эмес, алар чет өлкөлүк жака кетет. Ошондуктан сапатына да карашпайт, алардын сапаты да бир аз төмөнүрөк. Бул коммерциялык жагы. Ал эми ошолор деле биз мындай буйрутма берип, кыргыз ушул балдарга тилин өнүгүп өсүүсүнө мындай багыттасак болобу? Мындай буйрутма катары. Буйрутма катары албетте болот. Муну кылыш керек. Биз жакында эле ошол президенттин аппаратына проект киргиздик. Биз негизи эле мындай биз чоң нерсени кыла албасак дагы, бирок ушул жаатында биз колубуз жетет, көзүбүз жетет. Биздин максатыбыз мисалы азыр
2022 жылын аяғына чейін жетебес пе жетпес білем, может, 1-2 жыл кечерек болушы мүмкін, бірок күнінө Кыргызстанда бірден жаңы мультфильм чығып тұрыш керек деген. Идея ой пикирлер чыгып атабыз. Анан июндан баштап биз Карек балдар жана Карек балдар киносунун фонду бар. Биз 6 жыл мурда негиздедик элек, ошол фонддун алдында азыр бүгүнкү күндө чоң иш болуп жатат. Кудай буйруса жаңы анимациялык студия ачып атабыз. Анан уага келгенде атайын жарыялайбыз. Ошол студиябызда биз мисалы ушу июндан баштап 2D мультфильм тартып баштап атабыз, мультсериалдар. Толук метраждуу эмес, ар бир сериясы 10 мүнөткө чейинки мультфильмдер да. Анан эми 3D'ны да даярдап атабыз. Сентябрдан баштап ошол 3D форматына тартылган мультфильмдерди тартуулайбыз деп турабыз. Максатыбыз ошондой. Күнүнө бирден жаңы мультфильм чыгыш керек. Буга өкмөт дагы жардам берет, кудай буйруса элдин арасында дагы ошол бул көйгөйлү маселени түшүнгөн адамдар көп, өзүлөрү чалып, өзүлөрү жардам сунуштап атышат. Бүгүнкү күндө азыр чоң студия алып атабыз. Азыр техникаларды карап атабыз. Биринчи июндан баштап студиясы уже иштеп баштайт. Мисалы, ушул эле коңшу мамлекеттерде, Өзбекстан, Казакстан мамлекеттеринде атайын кино тармагын, ушул деги эле чыгармачылык жаатты караган атайын комиссиялар бар экен. Бизге ушундай түзүлгөн топтор, комиссиялар керек. Бизде комиссия бар. Бизде комиссия бар. Ал комиссия, мисалы, чыгып аткан кинолордун немесин карайт да. Ичинде порнография жокпу, согушка үгүттөгөн нерсе жокпу, улут аралык, дин аралык согуш чыгып кетпейби деген ошол сыяктуу өзлөрүнүн пункттары бар, ошолор боюнча карап туруп, анан прокаттык лицензия берет да. Андай биздин уюм бизде бар. Бирок кээ бирөө мындай кайрылбай деле атса керек азыр, э? Кайрылмайын прокаттык лицензия ала албайт. Лицензиясы жок, кинотеатрга кинолор чыга албайт да. Ар бир кино биринчи ошо прокаттык удостоверение деп коет, ошону алып туруп анан прокатка чыгат да. Кыргызстанда тартылган кинолордун баардыгы. Өзүңүз айттыңыз, азыр кээ бирөө дароо эле ушул эч жака кайрылбастан эле соц тармакта ушул YouTube каналга салып коюп атышат да кинолорунчу. Буга көз карашыңыз? YouTube канал мисалы Кыргыз Республикасынын конституциясынын биринчи статьясы. Ар бир адам, ар бир инсан, жок, бул массалык маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзамдын биринчи статьясында экен. Ар бир адам маалымат алууга укуктуу, маалымат таратууга укугу бар. Бул биз андай мамлекеттик орган пайда болуп, сен чыгарба, сен тигинип жазба дей турган болсо, бул адамдын укугун тепселегендик болуп калат да. Мен Facebook'а кирип каалаганымды жаза алам. Каалаганды тарката алам. Мен каалаган маалыматты ала алам да. Мен кааласам кино жөнүндө маалымат булактарынан кирип маалымат алам. Анан мага эмне үчүн бирөө тоскоолдук жаратыш керек да? Ошондой эле. Анан ал эми бирок ар бир киши бир мындай коомго зыянын алып келе турган нерселерди чыгарып атканы өтө төмөн сапаттагы мультфильм болобу, же болбосо репортаж болобу, же болбосо ошол эле порноону чыгарып атканда ал ар бир адамдын өзүнүн абийиринде да, абийир кечирбейт деп коебуз. Анан бирок ошол эле YouTube'та деле мисалы жана негизги мыйзамга, конституциябызга зыян келтире турган мындай чагымчыл нерселерди жарыялай турган болсо, албетте аякка чара көрүлсө болот да. А бирок жана сапатына карап сан гана сапат көтөт деп айтпадымбы? Кандай десем, жаралай элек нерселерибизди дагы өлтүрө алышыбыз мүмкүн да. Демек мындай көч бара-бара түзүлөт. Көч бара-бара түзүлөт. Айбек Үсөнбекович, сизге чоң рахмат ушул эфирибизге келип, кино жана мультфильм тармагындагы маалыматтар тууралуу кенен айтып бергениңизге ишенебиз. Силерге чоң рахмат. Күнүңөр көңүлдүү улансын. Ардактуу телекөрүүчүлөр, силерге программасында Кинематографистер союзунун төрагасы, кинорежиссер, продюсер Айбек Дайырбеков менен маектештик. Биздин каналдан алыстамаңыздар.